келечекте булуттар калкып койдон көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал шашылат, кереметтер жолго чакырат. Тактынан болуп, акылга толуу, улам жаңы сырлар ачылат. Саламатсыңарбы балдар? Силерди көргөнүмө кубанып атам. Мен Актандыкына конокко баратам. Мени менен кошо барасыңарбы? Эң сонун, анда чуркадык. Тигине анын үйү. Көрүп атасыңарбы? Кызык, ошол Актан кайда жүрөт? Мына мен. Актан, сага эмне болду? Эми мен Актан эмесмин. Мен супер баатырмын. Супер баатыр. Мен супер баатырлар жөнүндө фильм көрдүм. Ал адамдардын баарына пайдалуу болуп, аларды коргойт экен. Эми мен дагы супер баатыр боламын. Эмне үчүн? Мен дагы адамдарды сактап калгым келип атат да. Пайда келтиремин. Бирок сен кичинекейсиң да. Эч нерсе эмес. Мен окуймун, а чоңойгондо супер баатыр боламын. Дасторконду эмне кыласың? Бул дасторкон эмес. Менин плащым. Супер баатырлардын баары ушундай кийинишет. Баатыр болгондун эмнеси бар экен? Андан көрө доктор болгон жакшы. Эгер мен врач болсом, ак халат киймекмин. Баарына дары бермекмин. Ийнени урутпай саймакмын. Ошондо менден эч ким коркмок эмес. Кана тыкылдап атабы? Тыкылдап атабы эмес, согуп атат. Кана согуп атабы? Оорулуу, врачка тоскоол болбоңуз. Врач болгондун эмнеси бар экен? Милиционер болгон баарынан жакшы. Эгер мен милиционер болсом, фуражка кийип, тапанча тагынып жүрмөкмүн. Анан менден кылмышкерлердин баары коркушмак. Үйүмдүн чатырына кызыл желе килип коймокмун. Элдин баары милиционер каякта жашаарын билиш үчүн. Анан дагы милиционерлер жолдо жүрүү эрежелерин да билишет. Балдар, эсиңердеби? Биз жолдо жүрүү эрежелери туурасында ырырдабадык беле? Келгиле, дагы бир жолу ырдайлы. Кошул кылай бизге. Жол жүрүүнүн эрежесин сактагын, ала теңги сызык жерден аттагын. Кызыл токтогун, сары даярдан, жашыл күсү өтөбөй. Кызыл токтогун, сары даярдан, жашыл күсү өтөбөй. Светофор болот сага жардамчы, светофорду карап, жолдон өткөн шашпагын. Кызыл токтогун, сары даярдан, жашыл күсү өтөбөй. Кызыл токтогун, сары даярдан, жашыл күсү өтөбөй. Азаматсыңар балдар. Силер чыныгы милиционерлер экенсиңер. Милиционер болгондун эмнеси бар экен? Почточу болгон андан да жакшы. Мен почточу болсом, сумкамда каттар менен белектер жатмак. Мен аларды элге алып келип бермекмин. Ошондо адамдар кубангандан бийлешет болчу. Мен да бийлемекмин. Мына сага кат. Ал. Ой, сонун болот турбайбы? Эмне деп жазылыптыр? Бул ким? Бул өрт өчүргүч. Баарынан ушул жакшы. Эгер мен өрт өчүргүч болсом, кызыл форма кийип жүрмөкмүн. Баары кызыл болмок. Күрмөм да, шымым да, байпагым да. Мына. Анан баардык жерде өрт өчүрмөкмүн. А ширеңки алган балдарды бурчка тургузуп коймокмун. Эсиңердеби? Алишер Караниет сыйкырчыны чыгарып ийип, ал үйдүн баарын өрттөп ийгенде ким сактап калганы? Өрт өчүргүчтөр.
Балдар, эгер силер өрт көрсөңөр, тезинен 101 номерине чалыш керек. Oyuncuk emеш эленке, ойнобу балдар от менен. Oyuncuk emеш эленке, ойнобу балдар от менен. Чаппагыла шеленке, чыгып кетет төрттеген. Чаппагыла шеленке, чыгып кетет төрттеген. Балдар, чаппагыла шеленке, чыгып кетет төрттеген. Ура! Мына ушундай. Китепканачы болгон андан да жакшы. Эгер мен китепканачы болсом, чоң көз айнек киймекмин. Анткени китепканачылардын баары көз айнек кийип жүрүшөт. Анан да көп китептерди окуп, аябай акылдуу болмокмун. Китептерди айрыган жаман балдардын колунан китептерди алып коймокмун. Муну туура ойлоп таптың. Китепти айрыган аябай жаман. Балдар, эсиңердеби, китептерди таарынткан болбойт. Келгиле, китептер жөнүндө ырырдайлы. Китеп акылга дары, аны окушат бары. Китепти окушат Африкада, китепти окушат Индияда, ат түгүл окушат түндүк уюлда. Китеп чоң, кичине болот, ар биринде өзүнчө боёт. Ар түрдүү тилдерде жазылып, ичи көп кызыктарга толот. Китепти окушат Африкада, китепти окушат Индияда, ат түгүл окушат түндүк уюлда. Азаматсыңар. Фермер болгон андан да жакшы. Эгер мен фермер болсом, чоң үйүм болмок. Анда ар кандай жан-жаныбарлар жашамак. Койлар, жылкылар, койлор. Керек болсо, страустар дагы. Мен алардын баарын көбөйтмөкмүн. Аябай жакшы бакмакмын. Анан сөзсүз мен жөнүндө гезитке жазышмак. Тракторду айдамакмын. Ооба, фермер болгон жакшы. Балдар, силер ким болгоңар келет эле? Анан эмне кылат элеңер? Мен чоңойгондо аскер болгум келет. Мен ата мекенди коргойм келет. Чоңойгондо мугалим болгум келет, анткени ал балдарды окутат. Мен чоңойгондо китепканада иштегим келет. Балдарга китептерди бергим келет. Мен чоңойгондо учкуч болгум келет. Мен чоңойгондо актриса болгум келет. Мен киного тартылгым келет. Азаматсыңар балдар. Ар бир кесип жакшы. Комбайнчы болгондо жакшы, тегирменчи, нан бышыргыч болгондо жакшы. Бардык кесип керек. Бул кесиптер жок болсо, дасторкондо нан болмок эмес. Ооба, эсибизде нандын кантип жасалаары. Балдар, а силердин эсиңердеби? Саламатсыңарбы жаш жолоочулар? Саламатсызбы? Сиз нан жапкычсызбы? Ооба, бул мен. Навайканада эмне кылат? А дегенде, ун камыр болуп жүрүлат. Андан кийин камырда мен ар түркүн даамдуу нерселерди бышырам. А биз сизге un алып келгенбиз да. Эң сонун, азыр мындан камыр жуурабыз. Моминтип, un, суу, туз. Мына камыр жуурулду. Эми бул камыр эмне болот? Эми тандырга салабыз. Анан кичине күтө турабыз. Күтө туралы. Балдар, камырдан эмне жасаса болот? Ооба, чын эле. Силер кандай дейсиңер? Камырдан борсок жасаса болот, нан жасаса болот. Камырдан гезме жасалат. Камырдан манту жасаса болот. Камырдан пирожный жасаса болот. Апам камырдан дамдуу булчукка бышырат. О,
Мен да булочкаларды жакшы көрөм. Рахмат силерге, балдар. Көрсө, камырдан аябай көп нерсе жасаса болот турбайбы? Кап, а биз нандын кайдан чыгарын билбей калдык, ушинтип. Ошону айтсаң, билбей калдык да. Ой, карагылачы, көрсө нан ушинтип пайда болуп турбайбы? Тандырданбы? Ушул жактасыңарбы? Билдиңерби нандын каяктан чыгарын? Ооба билдик, буудайдан турбайбы? Нан эле эмес. Анан дагы эмне? Нан көптөгөн кишилердин эмгегинен жаралат. Комбайнчы буудайды эле жыйнайт да. Туура. Тегирменчи аны унга айлантат. Ооба, биз аны тегирменден көрдүк. Нан жапкыч. Ал унду жууруп туруп, андан даамдуу нан бышырат. Көрсө, нанды жасаш үчүн көп эмгектениш керек турбайбы? Туура айтасың. Ошон үчүн нанды көздүн карегиндей сакташ керек. Биз нанды сактайбыз. Балдар, а силер нанды сактайсыңарбы? Туура кыласыңар. Ошенткиле. Мен түшүндүм. Бардык кесипте баатырдык бар. Анан баары тең керек. А супер баатыр болгон ал чындыгында болбойт. Азаматсың актан. Мен андан көрө өрт өчүргүч болом. Бул жакшы кесип да. Бирок кайсы кесипке болбосун окуш керек. Аның чын. Эми чуркаган бойдон короого баралы, ойнойбуз. Мен доктор болом. А мен милиционер болом. Токтой тургула, балдар менен коштошуп коелу. Рас эле. Саламатта калгыла, балдар. Жакшы калгыла, балдар менен кыздар.